Kırgızda cak söz var. Cazdın kamın kışta gör deyip. Ha biz bolsa buna caz bütöyün dep kalgan uçurda, uşul jerde talk ula oturganız bir çette abdan os oldukta uyat ele iş bulçu. Emi kılıç jog etken deyin kılıçın taşka çap degen de eli olup atat da. Göpçülük aymaktarda cazgı tala cumuşları ayakta atat. Ha biz bolsa bul jerde ötkön getkendi teriştirip emni ganda emes mındaydı oturağızda alım sabah aytışıp çı bul jakş emes. Men aytat dilem mından kiyin uşul emdigi jılı buyurusa uşul nol arzandatılgan jeñildetilgen şarttagı ayıl çarba kreditlerin fevral ayına çeyin berip bütüş kerek. Yanvar fevral bütüp dıykan fermer biliş kerek. Men jazda emnen egem, martta emnen egem, mende kança karajat bolot, mamleketten kanday koldoo bolot dep. Anan biz bolsa muna aprelde berdiñ bi berbediñ bi өчүрөт болуп отурат. Ал эмне негет? Бүт бардыгы дыйкандын болжолу дагы ошону менен жок болот да. Тас тараңынча той таркайт болуп жаз өтүп кетет. Ошон үчүн биз ушул нерсени көңүлгө алышыбыз керек. Урматтуу айыл чарба министри, мына мамлекеттик банктын жетекчилери, силер министрлер кабинети менен биргеликте эмдиги жылы ушул февралга чейин бере тургандай шартты камсыз кылып ошонун негизинде иштегиле. Бул бир. Экинчиси мен эки банкка, РСК-га да, Айыл банкка дагы. Аксы районунда бүгүнкү күндө ушул жеңилдетилген кредиттен канча адам алды жана канча сумма берилди? Жооп бериңиздер. Айыл банк жооп берип болду. Бүгүнкү күндө Аксы району боюнча 52 кардарга бердик, суммасы 36 миллион 100 миң. Анын ичинен кереги жок, анын ичинен РСК канча бердиңер? Так, РСК биздин Кербен филиалыда 55 кредит 27 миллионга берилди. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, 107 адам алыптыр болгону. Кезекте канча турат азыр Аксыда? Эки банкта. Жооп бериңиздер. Айыл банк кезекте 616 киши турат. Эми өзүңүздөр көрүп атасыздар, мынакей бул жерде проблема аябай чоң, жетпейт. Акча канча көп болсо да жетпейт. Мына 26 миллиард деп атабыз, муну 56 миллиард кылсак да жетпейт. Болгону мунун механизмин так, дана, жеткиликтүү жөнөкөйлөштүрүш керек да. И өз убагында ыкчам берген